Парламенттеги социалдык маселелер боюнча комитет КСДПнын депутаты Дастан Бекешев демилгелеген жарандык кодекске өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча мыйзам долбоорун жактырды. Бул долбоордун мааниси социалдык түйүндөрдөгү жарандардын пикирине чек коюу болчу. Мыйзам демилгечи болсо, мыйзамын ММКлардагы жана СОС түйүндөрдөгү адамдардын кадыр баргына, беделине чек келтирген маалыматтарды алдын алуу жана аны төгүндөөнү эрежелештирүү деп түшүндүрөт. Эгер мыйзам колдоо тапса, жалган маалымат тараткан сос тармак колдонуучулары да эң аз дегенде 20 000 сом айып пулга доого жыгылат. Жалганчылар менен күрөш керекпиз. Жалганчылар өтө көп болуп калды. Жалганчылар менен биз күрөшпөсөк, анда биздин мамлекет эч качан өнүкпөйт. Мисалы ошол эле Сингапурду алсаңыз, ошол Европа өлкөлөрдү алсаңыз, Америка Кошмо Штаттарды алсаңыз, эмнеге аларда Америкада миллиондогон доллар менен сотко кайрылышат. Европада 100 000 ден ашык ушуна евро менен беришет. Керек болсо ошол эле Евросоюз азыр мыйзам долбоорду чыгарып атышат. Facebook, Google жана башка социалдык тармактарды көзөмөлдөө боюнча чыгарып атышат. Кесиптешин сөзүн колдогон депутаттар да жок эмес. Эл өкүлү Тазабек Икрамовдун пикиринде интернет тармагында жалган маалыматтар жана далилсиз каралоолор чегине жетти. Андыктан буга чекит коюу үчүн мыйзам долбоору зарыл дейт эл өкүлү. Эң бир мындай жок сөз үчүн жазып чыккан адамдар же болбосо бир ушакты айткан адамдар сөз түрдө жооп бериш керек да. Бул мусулманчылыкта да, бардык жерде да, эгер ар бир адам жалган үчүн, жалган сүйлөгөн үчүн туура эмес маалымат үчүн ар бир адам жооп берет да. Ошондуктан жазсын, сөз эркиндиги бизде Кудайга шүгүр ушунчалык сөз эркиндиги, бирок жазганда дагы туура нерсени жазсын да, жок нерсени албаш керек. Ал эми депутат Жанар Акаев мыйзам долбооруна караманча каршы, эл өкүлүнүн баамында адамдардын аброюн коргоого багытталган башка мыйзамдар да жетиштүү иштеп жатат. Эгерде бул мыйзам колдоо тапса, демократиялуу делген Кыргызстанда сөз эркиндигине оор сокку болот. Тилекке каршы кесиптешибиздин бул мыйзам долбоору жалпы эле парламентти коомго жек көрсөтө турган мыйзамдардын бири. Анткени ошол социалдык тармактарга болобу, сайттарга болобу ким эгерде жазса, азыр деле мыйзамдар жетиштүү. Азыр деле адам сотко берип, өзүнүн кадыр баркын коргогонго бизде мыйзамдар жана соттук токтомдор жетиштүү. Бирок эмне үчүн дагы 20 000 сом айып салыш керек аны билбейм. Бул эми жалпы интернетте жана адамдарды өзүн өзү чектөөгө азыр көп адамдар эметет да, эми өзүн өзү чектеп калышы мүмкүн да. Биз эми билбейбиз да, мисалы сен мен жөнүндө жакшы гана ойлошуң керек. Сен мен жөнүндө жакшы гана пикир жазышың керек деп эч кимге таңылай албайбыз. Ошон үчүн бул мыйзам мен ойлойм парламенттен колдоо таппайт го депчи. Мыйзам долбооруна жогорку сот да каршы пикирин билдирген. Андыктан бул соттук териштирүү иштеринде башаламандыкты жаратат. Анткени мыйзамдын чийки жактары көп. Себеби 20 000 сомдук эң төмөнкү айыппул көрсөтүлүп жатат. Бул биринчиден көпчүлүк жарандардын социалдык жашоосуна таасирин тийгизиши мүмкүн. Экинчиден адамдын беделин коргоо үчүн компенсация маселесин сот гана аныкташы керек дейт депутат Айда Касмалиева. Биринчи көйгөйү жана интернетти киргизип атпайбы. Интернетти киргизгенде дагы мындай кызыктай жагдайлар бар да, мисалы 20, 30, 40 дейли перепечатка болуп кетет го маалымат. Жана сен каралоо маалыматы 40 сайттан чыкса, ошол 40 сайт тең төгүндө бериш керек экен да. Бирок бул фактически болбойт да андай. Интернет дегендин өзү эмне? Аныктамасы да жок да. Себеп дегенде ага Facebook кирет, Twitter кирет. Жөн эле массалык маалымат каражаттары эмес, анда жарандар да жазыш керек болот. Алар да төгүндөйбү? Анан мыйзам ишке кирип калса, бири бирибиз менен соттошуп жатып калабыз да. Себеп дегенде ошол 20 000 сом чек коюлган депчи. Өткөн жылы экс-президент Алмазбек Атамбаевдин беделин коргоо үчүн башкы прокуратуранын жазган доо арызынын негизинде бир топ массалык маалымат каражаттары жана журналисттер миллиондоп доого жыгылган. Депутат Дастан Бекешев демилгелеген мыйзам долбоору коомчулукта кызуу талкуу жаратып, көпчүлүктүн сын пикирине кабылууда. Айрым жарандык активисттер сөз эркиндиги баш мыйзамда корголгонун эскертишип, аталган мыйзам конституцияда корголгон сөз эркиндигине каршы келэрин айтып жатышат.